адамды жакшы бийиктикке жана ошондой эле көп бул жашоодогу турмуштагы сыноолорду жеңип андан ары өсүп өнүгүшүнө адамдагы бул убадага бекем туруу жана сөзүнө бекем туруу касиети сапаты баалуу деп ойлойм да. Негизи адам баласы мотивацияны бул тарыхтан басып өткөн улуу биздин баатырларыбыздан дагы карап алсак болот да. Мисалы алалык өзүбүздүн мына Алай ханышасы Курманжан татка энебиз жөнүндө кандай гана жакшы суктануучу жакшы сөздөр, жакшы баягы кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө кандай салымдарын кошуп келген ушундай энелерибизден, аларга суктанып гана койбостон ошолордун кылган жасаган ошол коомго тийгизген ошол убактагы доорго тийгизген өздөрүнүн таасири мени шыктандырат десем да болот. Мамлекетибизде болуп жаткан ар бир көйгөй мен үчүн бул өзүмдүкү, менде болуп аткан көйгөй деп түшүнөм да. Саясат деген бул бала бакчадан баштап мектеп, саламаттыкты сактоо, өзүңдүн коопсуздук жагында бардык жагында саясат. Эмне үчүн түзүлгөн институттар, эмне үчүн министрликтер, жанагы бизди башкарып аткан жетекчиликтер эмне үчүн түзүлөт? Мунун баардыгы адамдын жашоосу бейпил болуш үчүн, баардыгы тынч ынтымакта жана өнүккөн коомдо экономикасы күчтүү, социалдык жактан баардыгы бирдей тең болуш үчүн баардыгы түзүлөт да. Ошон үчүн баардык тармактарда саясат болуш керек. Бизнес чөйрөсүндө иштеп жүрүп, абдан көп салымды коштун деп эсептесем болот. Туура бизнес жүргүзүүгө так жана ошондой эле баягы мамлекеттин мыйзамдарын так аткарууга, салыкты убагында төлөөгө, андан сырткары жумуш орундары менен камсыз кылууга, андан сырткары өзүмдөн жаш кадрларды даярдаганга жетиштим. Мындан ары дагы токтобой ошол тарбия алган кадрлар менин ишимди улантып дагы деле ушу өзүбүзгө, мамлекетибизге салым кошот деп ойлойм. Негизи адам баласын сынап турган бул адам баласы өзү үчүн жакшы. Анткени ал кетирген катачылыктарын, же бир туура эмес жумуштарын өзү билбей калышы мүмкүн, сезбей калышы мүмкүн. Бирок сырттан бирөө сага сын айтса, өзүңдү оңдогонго, түздөгөнгө жетишесиң жана андан ары өнүккөнгө да жетишесиң да. Баардыгы жаман дей берсе, биздин өкмөтүбүз жаман, парламент жаман, президентибиз жаман, баардыгы жаман дей берсе, анда биздин өсүп келе жаткан жаштар кайсыл жакка барышына өлөшөт. Ал жактан башка күчтөр келип, ал жакта баары жаман болуп атат. Бул жолго өткөрө десе, мындай башка жака бурулуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан ушул программанын үстүндө ушул лозунг менен баратканы мени дагы өтө кубандырды да. Сөзсүз өзүңдүн убактыңды туура пайдаланышың керек. Убакыт бат эле өтүп кетет да. Мекенди сүйүү бул өзүңдүн үйүңдү, үй бүлөңдү кандай сүйсөң ошондой сүйүшүң керек. Анткени сенден кийинки келе жаткан урпактар да ошол мекенде жашаш керек да, шарт түзүп бериш керек. Биздин өзүбүздүн тилибиз бар, биздин өзүбүздүн каада салтыбыз бар, динибиз бар. Эми экономика жактан кыйналып атсак эле баягы Кыргызстан жок болуп кетет деп айтыш болбойт, ал туура эмес. Экономиканы бул өстүрсө болот, аны адам жасайт. Азыр адам жетишпейт да, ал нерсенин баардыгы топтолуп ар ким өзүнүн баягы пикир алмашуу менен алган опыты менен аны жасаш керек да. Ошондуктан мен ойлойм, Кыргызстан сөзсүз өнүгөт. Бул мекен деген эмнеден турат? Эң биринчи бир гана жерден гана эмес да, ал элиң болгон үчүн анан кийин мамлекет болот. Анын ичиндеги мамлекеттин ичиндеги элдер сөзсүз өзүнүн жерин коргогонго, сөзсүз ошол өзүнүн мекенин коргогонго, чек арасын коргогонго баардык жактан даярдалат деп эсептеймин.